Arvaңыздар, Байсаловты тыйып койгулачы. Депутаттар кыжырланышты. Түндө барып баса калганды токтотсо, Мадумаров күч органдарына кайрылды. Бийликти басып алууга чакырык жасаганбы? Билдирүүгө жазылган комментарий үчүн бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсүн камакка алышты. Ураимов бийликке эмне үчүн жакпай калды? Бийликти сынга алгандардын жакындарына дагы кысым башталдыбы? Алымкадыр Бейшеналиевди кимдер издеп жатат? Жапаровдун кымбат күрмөсү, зулум Шафтын маалымат жыйыны дагы кайсы куда соттон акталды. Түндө барып баса калганды токтотсо, мындай кеңешин Мадумаров берди. Ал күч органдарынан кыргыз жарандарын коргоо керек болуп калды деген пикирин кайра кайталады. Анан сөзсүз түрдө караңгы киргенде үйүнө кирип басып барып, бала чакасын коркутуп, баарын чочутуп, ыйлатып, чыркыратып алып кетпей адатын качан коёт айланайын? Бул замандан өтпөдүк беле биз? Бул күндөр кетпеди беле кайра? Ал качпайт, кетпейт эч жака. Чакырсаң барат убакытында. Алмаз Акунжанович, сизге кайрылып айткым келет да, ушул практиканы токтотпойсуңар айланайындар. Же бул эмне? Бир кишинин мисалында башкаларына ишарат берүүбү? Же башкаларын коркутуубу? Эмне үчүн ушул практикага кирип калды? Түн киргенде, караң киргенде барып баса калмай. Мындай болчу эмес ко Кыргызстанда. Чакырганда дагы абайлап, этияттап чакырчу эле го, күндүзү дагы. Эми өзүнүн пикирин айтып койгон кишини барып баса калган болгондо дагы жасалма жол менен. Мен 100% ишенем, Ураимов мырзага тагылып аткан күнөлөрдүн 1% дагы ал жигитке эч качан жукпайт дагы туура эмес болуп калды. Бийликти күч менен басып алууга ачык чакырык жасаган деген шек менен бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Мирлан Ураимов кечээ түнү УКМК тарабынан камакка алынды. Аны башка бирөөнүн билдирүүсүнүн астына комментарий калтырган деп жатышат. Бирок так маалымат жок ал тууралуу. Вы вот тоже на этой странице кройтесь, потому что это не пост, это комментарий. На который тысячи людей пишут, да, каждый день? Да. И ваш супруг категорически заявляет, что написано не его стилем, не его почерком, и, соответственно, не им самим, что он таких вещей никогда себе не позволял. Он никогда, во-первых, ни к чему не призывал подобного рода, во-вторых, он никогда не называл никого пофамильно ни в одном из постов. Он говорит, я всегда писал очень короткие такие комментарии, а там очень длинное вот такое вот. Надо на самом деле публиковать и доносить до людей, что оказывается свобода слова, она совершенно не свободна. Потому что на самом деле каждый из нас имеет право выступить и сказать даже слова, недовольные властью. В конце концов, власть избирается народом, почему мы не можем сказать своему избраннику, да, почему мы им недовольны? Так, Ураимов Мирлан был социальных тармактардын биринде комментарий жазган экен, туура сиз айтасыз. Ал боюнча бүгүнкү бийликти алмаштырыш керек. Президенттин намына, улуттук коопсуздук кызматтын төрагасынын намына баягы аттарды коюп чакырыктарды жасаган экен. Бул боюнча улуттук коопсуздук кызматы 278-чи беренен 3-чү бөлүгү менен кылмыш козгоп кечинде убактылуу жайга киргизиптир. Мыйзамдуулугу боюнча прокуратура бүгүн карайт. Ал бул чакырыкты экспертиза алындыбы, алынганда козгодубу, мына азыр бизде такталып атат, түндө болгон иште. Бул боюнча мыйзамды карайбыз. Сиз туура айтып атасыз. Бир эле жамандап коюу боюнча албетте кылмыш козгоон туура эмес, бирок жамандагандын ою аракеттик аракетсиздик дейт, билесиздер кылмыштын куралын. Эгерде оюн түпкүрүндө чакырык же бир чындап мамлекет коопсуздугуна шек келтире турган кандайдыр аракеттер болсо сөзсүз түрдө жооп бериш керек. Бул Ураимовду атайын кызматка алып келишип, түнү менен үйүн тинтүүгө алышкан. Жубайынын кызынын телефондорун, кагаздарды алып кетишкен. Беш бала келишти. Төртөө кирип, экөө обыск кылды, бирөө тартып атты, бирөө протокол жазып атты. Төрт бала келип үйдүн баарын тентип, ушуп издеп чыгышты. Алып кетишти. Мен телефонун алып кетти, кызынын телефонун алып кетти. Болгон нерсеси ошол эле болчу, башка техника жок болчу эле. Обыск деген протоколун көрсөткөндө Орозайым Нарматованын диплом боюнча. Орозайым Нарматованын диплому причем, биз тут причем, ошону түшүнгөн жокмун да мен. Тарапташтары Ураимовдун камакка алынышы саясий буйрутма дешүүдө. Сын айткандарды камакка ала берүү бийликтин алсыздыгы деп. Бул азыр өздөрүнүн комментарий үчүн мен бул өтө аша чапкандык да. Баягы сөз эркиндиги деп
söz erkinliğin saktay albaza Kırgızstan'da mamleketine ol şimdi korkunçtu da şey etmeyin. Yani şu yemin opozisyanın öyle kim opozisyon birlikte karşısına aytıp koysaң öyle anı bardığın sınıf kama korkutam degen bu birlik nalsızlığı. Эсиңиздерге сала кетсем, өзбек туугандар Кемпир абат суу сактагычын оазис кылабыз деп мактанган. Биздин жерди берип жиберүүдөн токтотуп калган патриоттордун сап башында Ураимов турат. Ураимовго мындан бир нече күн мурда УКМКнын балдары эскертүү бермиш болуп, коркутууга аракет кылганын мага айтты эле. Мирлан Мырза бүтүн Кыргызстан партиясынын көзгө басар эң активдүү мүчөсү. Эң негизгиси Кыргыздын башына кандай мүшкүл иш түшпөсүн ар дайым жардамга талпынып турат. Шайлоочулардын укугу, миграция көйгөйү, баткен маселеси, Кемпир абат жана Толгон токой оор учурларда башын байлап коюп, жеке амбиция ар кандай кызыкчылыктан баш тартып, чырылдап чуркап жүргөн Кыргыздын ак жүрөк мырзасы. Биз акыйкат үчүн күрөшкөн жарандар, чындыкты айтып жаткандыгыбыз үчүн бизге жасалып жаткан ар кандай коркутуулардан басымырлоодон сынбайбыз. Мирлан Ураимовтон Кемпир абат үчүн өч алуу жүрүп жатат. Бийликти басып алуу ак үйдүн тосмосуна ашканда болгон. Мирланда андай ойдо аракетте жок. Ураимов атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына 48 саатка киргизилди. Анын тарапташтары бүгүн дагы атайын кызматтын имаратынын алдына нааразычылыкка чогулушту. Азыр бийлик оппоненттеринин жакындарындагы куугунтукка алып жатат дейт Равшан Жээнбеков. Анын бир тууганы Мира Жээнбековага дагы бир кылмыш ишин тагыраагы жемкорлукка айыптап козголгонун айтты. Мурдагы бийликтер оппоненттерин эле куугунтуктап камачу эле, азыр бир тууган бала чака жардамчыларга өтүп алышты. Бул жол бийликти мамлекеттик институттарды жана өлкөнү туңгуйкаган алып барат. Бул жол менен оппозицияны жок кылуу оозун басуу мүмкүн эмес. Белгилей кетсек, былтыр Мира Жээнбекова тиешелүү мыйзамдуу киреше булактары жок болуп, көптөгөн мүлктөргө ээ болгонуна айыпталган. Анан Равшан Жээнбековдун эки бир тууганын тең жумуштан кетирип салышкан. Ал эми мыйзамсыз байыганга айыпталган Алиарбек Абжалиевдин кылмыш иши кыскарды. Сооронбай Жээнбековдун кудасына козголгон кылмыш токтотулганын Курманкул Зулушев билдирди. Мурунку депутат Абжалиевке карата былтыр кылмыш иши козголгон. Мыйзамсыз байуу беренеси менен. Анда УКМК Абжалиевдин 20'dan ашуун элиталык батырлери Бишкектеги VIP шаарчада үйлөрү, ысык көлдө эс алуу жайлары, көл чүйдөгү жер тилкелери, Түркия жана Бириккен Араб Эмираттарындагы кыймылсыз мүлкү бар экенин билдирип, сүрөттөрү дагы чыккан болчу. Курсан Асановдун иши боюнча сотко мурдагы ички иштер министри Кашкар Жунушалиевди күбө катары мажбурлап алып келүү сунушталды. Асановдун жактоочусу ушундай сураныч келтирди. Буга чейин Курманкул Зулушев Жунушалиев менен Опунбаевдин жашаган жери аныкталып жатканын айткан. Бүгүн болсо издөө жарыяланган эместигин билдирди. Мурунку министрлер боюнча ошо улуттук коопсуздук кызматы төрагасына ички иштер министрлиги боюнча айтып атасыз да, экөө боюнча конкреттүү өздөрүнө козголгон кылмыш жок. Бирок 5-6 октябрда болгон окуялар алкагында тергөө жүрүп жатат, күнөөсү далилденсе ошол жерден жоопко тартылат. Азыр өздөрүнө жеке карата козголгон кылмыш иш жок. Жеке карата козголгон кылмыштын негизинде издөө жарыяланган жок. Ким аферист тактап айтып берсин. Депутаттар Алымкадыр Бишиналиевди жогорку кеңешке чакырып жатышат. Парламентке келип, таластыктардан кечирим сурасын дешет. Эми баягы биз таластык болгондон, таластык депутаттарга таластан аксакалдар келди. Жаштар чалып атат. 10 деген 1000 жаштар чалып жолугушуулар кылышып атат. Бул эми биз президенттин реформасын колдойбуз. Министрдикин да колдойбуз. Бирок бул жерде баягы айтылып айтылган сөз эле айтылып кетти өзү эле дегенде болуп таластыктар аферист деп ошол ким аферист экенин далилдеш үчүн ушул жерге бул трибунага чакырып берсеңиз министрди. Биз таң калып атабыз. Биз эми Талас эли Маластын урпактары, Чыңгыздын неберелери, Чолпонбайдын неберелери жүзөк бүгүн келип Таластын элин, баягы региондун элин айтып атат. Ошо конкреттүү ким аферист? Ошону айтып берип койсо экен. Ошого биз өзүңүз чакырып берсеңиз бияка министрди. Рахмат.
Eske salsak, buğa çeyin Alım Kadır Beşinalev, Saurbek Jumabekov iştegen Borbordo jalan talastıktar kızmatka alınganın aytıp, sınğa alğan. Ertesi birinci radio eferinde talastıktardan geçirim surağan. Edil Baysalov emne üçün deputattardı mıskıldap süylöyd. Deputattıqa özü koysu aran 100 doğuşalat. Eşkim sıylavayt, urmattavayt ana. Baysalov'tı tarbiyalap koyulaçı dep, dağı deputattar suranıp jatışat. Edil Baysalov... Мындай карап көргөндө Кыргызстанда 4-үнчү киши. Вице-премьер-министр по социальным вопросам. Депутаттарды мыскылдап, шакабалап, кемсинтип сүйлөгөнгө ага ким уруксат берди? Кандай акысы бар? Биз депутатбыз. Ушул жерде отурган депутаттардын алды 25 000 добуш алып келди, арты 7 000 добуш алып келди. Эмне үчүн ал депутаттарды мыскылдап тамаша мыскылдап сүйлөйт? Анда эч кандай акысы жок. Эгер кыйын болсо депутат болуп келбейт беле? Бир дагы депутат болуп шайланган эмес. Эгер депутатты койсо 100 добуш алат. Эч ким аны сыйлабайт, урматтабайт. Анан чыгып алып эле кылыбыз кышайбайт, кылым кышайбайт дейт. Эмне деген кыл аныкы? Кандай кыл ал? Ошону бир чакырып бир тарбия бир воспитательный жумуш жасайсыңарбы, айтасыңарбы, бир эмет коймойсуңарбы? Такыр эле телевизорго чыгып эле мен кылым кышайбайт дейт. Биз акылыбыз көп, биздин өкмөттүн мүчөсү Акылбек Жапаров дейт. Билебиз Акылбек Жапаровдун да кандай акылы бар экенин. Ошон үчүн өзү негизи урматтуу депутаттар, Эдил Байсаловдун деңгээли циркке коюш керек аны. Директор кылып циркти да тарта албайт. Циркке ассистент кылып коюш керек. Депутаттарды мыскылдап сүйлөйт. Биз керек болсо, урматтуу депутаттар, биз өзүбүздүн кош колу. 10 секунд. Урматтуу депутаттар, биз Эдил Байсаловго айтып түшүндүрүп коюшубуз керек экен. Биз элдин өкүлүбүз. Биз керек болсо конституцияны өзгөртүп коюшка укугубуз бар. Кудай сактасын, эгер бийлик алмашып кетсе, Эдил Байсалов артын карабай качат, Англияга карап. А биз ушул жерде калабыз. Ошону жакшылап түшүндүрүп коюңуз. Ал арада калада кактус медиага каршы кезектеги нааразычылык өттү. Чогулгандар мурунку митингке келгендер эле. Бул сапар Турсунбай Бакир уулу дагы катышты. Нааразычылыкка чогулгандар 2012 жылы Турсунбай Бакир уулу сунуштаган чет элдик агенттер боюнча мыйзамды кабыл алууну жана кактус медианы жоопко тартууну талап кылышууда. Кактус медиа өз кылмышы үчүн жооп берсин. Кактус медиа өз кылмышы үчүн жооп берсин. Ошо азыркы иштеп аткан бөкмөт уюмдардын мыйзамына ошону киргизгиле кайра өтпөй калган нерсени деп. Максатыбыз ошол. Биринчиден. Экинчиден болсо мына кактус медианын астына келдик. Биздин талабыбыз азыр шаардык прокуратура кылмыш иш козгоптур кактус медиага. Ушул кылмыш иш аягы чейин чыксын. Чыксын аягына чейин. Чыксын аягына чейин. Анткени азыр көл кысым болуп атат. Эл аралык уюмдар, бөкмөт уюмдар, анан кактус медианын коллегалары, башка журналисттер, анан кээрки депутаттар чет өлкөдөн көбүлө айтышып атат. Бул үчүн дейт эскертүү берип койсо болот, кылмыштын кереги жок деп. Кымбаттуу туугандар, мен саясатчымын. Бир жыл эмес. Тем более мен дипломатмын. Бул иштерди мен көп изилдегенмин. Кайсы өлкөнү карабасаң, сөзсүз жоопкерчилик бар. Атайын экспертизада кактус медиа редакторлорунун күнөөсү далилденсе, алар жоопкерчиликке тартылат. Бул тууралуу бүгүн маалымат жыйында Курманкул Зулушев билдирди. Ал жөнүндө сөз эркинин чектөө деген бизде ойдо болгон жок. Биринчи майрамдык прокуратурасы өздөрүнүн функционалдык милдетин аткарып, бул ишти козгоду, бүгүн тергөөсү жүрүп атат. Эгер тергөөдө далилденип экспертлер бере турган болсо, обязательно жоопко тартылат сөзсүз түрдө. А эгерде кылмышы далилденбесе,
Biz anda kıskartı yolu barağız. Bu Kaktus Medya boyunca. Narazычылыкка чогулгандар Кактус Медиадан чыгып, клубтун кеңсесине барышты. Ошол эле адамдар, бирок нарасчылык өнөктүгү 20 мүнөттөн ашык уланган жок, тарап кетишти. Бийлик журналисттерден коркобу. Кече Садыр Жапаров Дордой Ош базарларын кыдырган болчу. Ал жака барган журналисттерди Жапаровдун жанына такыр жолотпой коюшту. Булар азыр президент Садыр Жапаров Ош базарга келди. Пресса айтып коёт. Кайберистим. Мына урматтуу көрүүчүлөр. Жотор. Кой бер коюңуздар, байке, прессадан дейм. Пресса мой. Пресса дам бай. Пресса бай. Гос охрана. Я гос охрана, отпустите, отпустите. Пресса. Өзгөрдөлү. Стоп. Пресса. Пресса. Ла гос охранадан да отпой. Ап кете. Хорошо, тут отпой. Ай, айзап кешен арай отпой, силер. Стоп, силер. Только не кричал. Эй, удас сүрүнөсүн көрсөтүп отпой, байкеле. Удас сүрүнөн көрсөтүп отпой. Эмнеге тартпайсыз? Неге тартпайсың? Мен силерге удас сүрүнөм көрсөттүм. Кызматтык күбөлүгүнө дагы карашкан эмес, бир саамдан кийин өлкө башчынын маалымат кызматынын кызматкерлери маалымат каражаттарын кое берүүнү өтүнгөнү айтылат. Эми гүрмөт темасына кайра кайрылабыз. Жапаровдун базарга кийип барган курткасын интернетте талкуулап жатышат. Италия брендине таандык $6000 тураарындагы иликтеп жиберишти. Негизи эле биздин мамлекет башчы кымбат кийингенди жакшы көрөт эмеспи? Бүгүн ушулар болду, кайрадан көрүшкөнчө.